Мына өзүңүздөр көргөндөй, Сузак районуна караштуу Багыш айыл өкмөтүндө жайгашкан Бекзат ага асыл тукум чарбасынын асыл тукум А1дин Ангус породасындагы малдарды көрсөтүп жатабыз. Биздин ушул асыл тукум чарбанын тарыхын айта турган болсок, 1996 жылы фермердик чарба уюшулган. Адилеттүүлүк министрлигинен 1997 жылы каттоодон өткөн. 2019 жылы биз ушул фермердик чарбадан атайын ушул сандан сапатка өтөлү деген максатта асылдуулукту жогорулаталы, ушул биздин калкыбызга кармаган малдарынын жанагы кирешүүлүүлүгү мындай артсын деген максатта ушул асыл тукум чарбага өткөнбүз 2019 жылы. Анан 2019 жылдан бери мына 22 жылдын 14 февралынан 28 февралга чейин атайын изилдөөнүн негизинде айыл чарба министрлиги тарабынан өткөрүлгөн изилдөөнүн негизинде ушул асыл тукум чарба деп табылган. Андан сырткары ушул 2020 жылдын 20 октябрында өткөн агро өнөр жай кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата ушул Бекзат ага асыл тукум чарбасына мыкты үлгүлүү асыл тукум чарбалардын катарында ушул биздин асыл тукум чарбаны эң мыкты чарбакер деген сертификат бизге берилди. Ушул өкмөт тарабынан көрүлүп аткан иш чаралар саясат аябай туура деп эсептейм. Себеби ушул 309 токтомдун негизинде ушул азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу максатында үрөнчү чарбаларга, асыл тукум чарбаларга акыркы 3 жылда үлгүлүү иштеген айыл чарба кооперативдерине ар бир айыл өкмөттөгү кайра бөлүштүрүү фондунун 50% жерлерин ушул жогоруда айтылган субъектилерге 50% берип жатышат. Ошонун негизинде биз өзүбүздүн тоюп маселелерди, башка маселелердин баарын чечип келатабыз. Эми бул малдарды негизинен биз ушул биздин Чабрец асыл тукум чарбасынан алганбыз. Ошондой эле Россия Федерациясынан, Казакстан Республикасынан ушундай алып келип ушул малдарды көбөйтүүдөбүз. Бул малдын эт багытындагы порода. Бул малдын артыкчылыгы негизинен эми бул жанагы мраморный эт деп коет. Ошол эт өндүрүлөт. Бунун асылдуулугу эмнеде болуп турат? Бунун негизинен тойту тандабайт. Анан бул күнүнө жанагы аткор мезгилинде аябай катуу бакылган мезгилинде 3 килограммга чейин өзүнө түрү салмак кошот. Жанагы торпок төлдөгөндө, торпокту төлдөткөндө бул жеңил төлдөйт. Себеби музоосу аябай кичинекей болот. Бунун артыкчылык жактары аябай көп. Суукка чыдамдуу, анан ушул негизинен ооруга дагы аз чалдыга турган породалардын бири болуп эсептелинет. Анан ушул жерге бул акклиматизация болуп, булар эми ушул жерде негизинен туулуп өскөндөр. Акыркы 7-8 жылдан бери ушул мал менен алектенип келатабыз. Бунун пайдалуу жактары көп. Сандан сапатка өтүү жагында дагы чоң көрсөткүчтөрү бар. Буларды негизинен биз булар уже экинчи, үчүнчү поколение болуп кетти. Себеби биз энелерим алып келгенбиз бооз мезгилинде. Бооз кунажындар катары, анан ушул жанагы бизде жасалма уруктандыруу азырынча биз кол жетпей атат. Бирок негизинен естественный жол менен ушул букаларды ушул чабрец асыл тукум чарбасынан алып өнүктүрүп атабыз. Бизде бир жакшы чоң планыбыз бар эле. Ушул асыл тукум чарбаны өнүктүрүү максатында биздин ушул акыркы мезгилде өзүңүздөргө белгилүү болгондой зоотехник кесиби аябай мындайча айтканда тартыштык болуп атат. Зоотехник кызматына адамдар, анан ветеринарлар, ушулорду биз Жалал Абад мамлекеттик университети аркылуу табият тануу факультетинде ушул табият тануу факультетинин студенттери менен биргеликте ушул биздин чарбада практика өткөрүп, USAID агро соода долбоорунун негизинде көптөгөн ушул керектүү мал чарбасы менен алектенгенде эмгек шаймандары бул баягы жасалма уруктандыруу, автоматтык вакцинация жасоо, раскол деп коет, УЗИ деп коет, ушунун бооз кысырлыгын аныктай турган ушул алдыңкы заманбап эмгек шаймандары менен камсыз кылып берсе аябай жакшы болот эле. Ушуну биз суранып кетет элек. Ошо агро соода долбоору өзүнүн мына 24 жылга аракет кылабыз деген киргизгенге. Эми канчалык деңгээлде ишке ашат билбейбиз. Анан ошол
Eğer ошол жогоруда айтылган эмгек шаймандары болуп калат турган болсо, ушул студенттер менен биргеликте ушул чарбада практика өтө турган болсо, ошолордун ичинен эң мындай шыктуу, эң алдыңкы студенттерди биздин айыл чарбага иштеткенге, өздөрүн салым кошконго, ушул айыл чарбасын өнүктүрүүгө чоң салым кошот эле деген ушундай бир максаттарды ал койгон болчук. Эми биз жанагы багылган букалар бар, 500 килограммдын үстүндө, 3 жашарында ушул 500 килограммдын үстүндө жана тушасы деп коет, таза этин ушул тартканда ушундай 500 килограммдан жогору берген. Ал эми уйларды болсо 400 килограммдан жогору тушасын беришет буларчы. Булар 3 жашардан өткөндөн кийин жана багуудан чыккандан кийин. А башка парадалар болсо, алар болсо 1,5 килограммга чейин гана кошушат. Анан бунун артыкчылыгы ошол мисалы 100 килограмм эттен ар бир туша мисалы 500 килограмм чыккан болсо, ошонун 17% гана бул сөөк таба алат. Сөөк чыгат эгер эттен ажырата турган болсо. Ал эми башка породаларда бул 25 килограммдан кем эмес сөөк чыгат да. Ошондо бул мындайча айтканда суп этинен дагы бул жакта дыйкан утукка ээ болот да. Бул экономикалык жактан дагы бул үй бүлөнүн бюджетине өзүнүн салым кошот деген ойдобуз. Бул эми негизинен элдер көрүп, булунга түшүнүп, сандан сапатка өтүү жолунда бир түшүнүшүп, андан көрө 3 жөнөкөй малды кармагандан көрө жанагындай породасыз малды кармагандан көрө ушул парода малды кармасак ушул жакшы экен, ошол салмакты, ошол этти ушул эле мал берет экен. Анан жана четте жана реклама кылып жүрүшөтго дайыма эле ушул бунун эти жанагындай сочный болот, анан мраморный деп коет да. Стейк жасашат негизинен. Ошонго кызыгышып биз көптөгөн ушул фермерлерге ушул үрөн катар берип атабыз. Ошолордон ушул уруктук малдан алсын деп алып атышат негизинен. Бул жагы кадам жайга чейин алып атышат. Анан ушул Сузак районубуз, Өзгөн району, Кара Суудан келип алгандар көп. Келечекте эми бул өкмөт тараптан эле мындай конкреттүү мындай такай колдоо боло турган болсо, муну кеңейтип ушул элге болгон элге Кыргыз Республикасынын ушул өнүгүүсүнө өзүнүн салымыбызды кошот болчу. Пландар көп, эми бул пландарды ушул өкмөт өзү чыгарган ушул 309 токтомдорун эле так жер жеринде туура эле аткарып тура турган болсо, бир аз колдоо боло турган болсо чоң ийгиликтерге жетишет элек деген ойдобуз. Мындан башка дагы мына кой дагы ушул кой чарбасында өнүктүрсө болот. Азыр өзүңүздөргө белгилүү болгондой бизде бренд болуп аткан жанагы биздин Арашан породасындагы койлорубуз болуп атат. Ошолордон көбөйтсөк болот. Ушул биздин жерге аябай жакшы климатташтырылып жакшы өсөт деген ойдобуз. Ойлор көп, булардын баардыгы ишке ашырыш үчүн колдоо гана керек. Эми мунун кыйынчылыгы аябай көп. Чынын айткандачы, бул мал кармаш бул оңой эмес. А чын-чынына келгенде бул малдын ысыгына да сууна чыдаш керек. Бул малды бул асыл тукум деп бекеринен айтылбайт. Буну ушул малдын музоосу туулгандан баштап ошол музоо мал болгонго чейин ушуну бапестеп мындайча айтканда карайт. Өзүнүн ветеринарлар бар, анан рационун түзгөн ушул өзүнүн зоотехник бар. Дайыма ушул вакцинациясын жүргүзүп убагында тоюту аябай жакшы болуш керек баарынан дагы. Эгер тоют начар боло турган болсо, порода малда өзүнүн породолугун жоготот да бир кандайдыр бир деңгээлде. Ошондуктан ушул түйшүктөр эми көп. Бирок ушул өкмөттүн колдоосу жакшы боло турган болсо, чоң жакшы ийгиликтерге жетишип, анан жеңилдиктер болот эле да бизге. Бул ийгиликтерге жетиш бул оңой турган жок. Чынын айтканда дайыма ушул эмгек, тынымсыз эмгектин артынан келет. Бул тынымсыз туура пландаштыруудан келет. Ушул дайыма бул күтүүсүз өйдө төмөндөр болуп турат, ар кандай нерселер болот. Бирок ошого чыдап алдын ала алып ушу жакшы караганда анан ушул малды жакшы караганда анан ушу ийгиликке жетишебиз да. Негизги бул басым чынын айтканда азыр ушул бизге жайыт маселеси, сугат жер маселеси, ушу тоют маселеси да. Мындайча айтканда канчалык тоют арзан боло турган болсо, ошончолук бул фермер болобу, асыл тукум чарбанын ээси болобу ошол чарбага ийгилик келет деп ойлойм да. Ошол эле учурда сөзсүз бул кароо болуш керек. Кароо деген бул вакцинациясы убагында ушул жанагы жугуштуу ооруларга, башка илдеттерге каршы. Анан ушул зоотехник ушул негизинен рационун түзүп берет, ошонун негизинде жакшы караш керек, анан ийгиликке жетишесиң.